Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, себепкерлер, ат алуучулар, амансыздарбы? Бүгүн биз Жалал Абад, Кара Көл шаарындабыз, туугандар. Кара Көл шаарынан ушундай бир жакшы, түпкү тамыры Таластан келген бир жакшы ат сатууга чыгып атат. Айгыр коюп пайдаландык дейт, эми сатыш керек экен, туугандар. Азыр жакшы кылып маалыматын алып берели. Маалымат алганча сиздер каналга каттала элек болсоңуздар, катталып, лайктан басып, мына ушундай бир жакшы, өзүбүздүн таза кыргыз жылкы эмес болсо керек булар, же аргын, ушундай бир жакшы ат издегендерге видеону бөлүшө кетебиз. Анда эмесе атты бастырып көрсөтө бересиң, а биз, Кутман аке экөөбүз, жакшы кылып маалыматын берсек. Аке, бул сизде канча жылдан бери кол карайт? Бул үчүнчү жыл кетип атат. Үчүнчү жыл, а айгырда канча жүрүп келди ошондо? Айгырда бир жыл жүрдү. Жакшы эле жүрүп келдиби айгыр? Жакшы жүрдү. Айгыры жакшы чыгыптыр анда, а азыркы жашы кандай болуп калат? Азыркы көктө, жазга эки асы да. Жазга эки асы, азыр жаңасы, жазга 5 жаш болот экен буюрса. Кароого мүнөздөрү кандай? Кароого жоош, такага жоош. Такасын өзүм эле такаладым дедиңиз, а? Жалгыз эле такалап койдум. Жакшы, мынакей, такага жоош. Мындай негизги мындай караганда мингичке жакшы эле экен, а? Ооба, эмгене жоош. Кааласа айгыр дагы койсо боло берет экен. Айгырга гарантия. Айгыры жок экен, мынакей. Кош, токтотсоң, мунун бою канча чыгат? Бою ошо. 1,55 чамабы, а? 1,50тин тегереги окшойт экен же 55пи? Бир өлчөп кое бересиз. Эми биз чамалуу, мындай айткандай, анык бою мынча деп айта албайбыз. Көрүүчүлөр, эгер жаккан болсо, эсине дагы чалып, метр менен өлчөтүп, эгер тобокел кылам десеңер дагы ала берсеңер болот. 50тин үстү болуш керек кандай Эки жака болгондо да. айландырып көрчү. Бастырып, чаптырып деле койсок боло берет, а басып эле турган ат. Бир ошол жактан барып бери чабып койсоң же нары чабып барып бери тартып коесуңбу, я полбан. Баасын канча коебуз эми, аке? Кетиштери жакшы. Баасын ошо жакын ошо. Болду. Баасы 160 000 сом. Алмаз ырым бар. Ырымына түшүп берем дең, а? Болду, токтото бер, токтото бер. Жакын. Болду, 160 000 сом кеми бар, туугандар. Жакшы кылып түшүп берем дейт экен. Эгер жаккан болсо, өзүнүн номери экранда болот, чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Мынакей, машалла.